Жиргалбек Мамытканов Ак Суу районуна караштуу Сарыкамыш айылынын тургуну. Жыгач уста өрүктөн, тал теректен кооздуктарды жаратат. Ал көбүн эсе жаныбарлардын сөлөкөттөрүн жана идиштерди жасайт. Өзү 27 жылдан бери сүрөтчүлүк устачылык менен алек. Негизи бул ишти жасоодо бир күндө отуруп эле бүтпөйбүз. Мен негизи өзүмдүн иштөө принцибим ушундай иштерди баштап коем баарынча. Анан улам бир өзүнүн убагы келгенде бир көңүл бир илхам пайда болгондо анан улам кармап турам да. Анан ошентип көп иштерди баштап коем, анан четинен акырындан өзүнүн убагы менен бүтө берет. Бул негизи жаратылыш өзү эле даяр скульптор да. Жаратылыш ушу даярдап, кээ бир издеп, кээде карасак даяр бир нерсеге окшогон эмелер пайда болот да. Ошолорду көп издейм, ошолордон таап, анан өзүм алымча кошумчасын кошуп эле анан бир жакшы бир иш пайда болуп калат да. Жыгач уста көп жылдан бери Жүрсүн Субанбеков атындагы жалпы билим берүү мектебинде балдарга сүрөт сабагынан билим берет. Ал 1998 жылы көркөм графика факультетин аяктаган. Өзү билген өнөрдү окуучуларга үйрөтүп, чакан ишкана түптөө анын негизги максаттарынын бири. Бул ишимдин темасы табун үйүр деп коет. Бул жерде өзүңүздөр көрүп аткандай жылкылардын чуркап келатканын чагылдырган. Бул материал негизи кайың материал да, жыгачтан жасалган. Анан бул ишти жасоодо негизи жалаң кол менен иштелди, жанакы полукруглый стамеска менен оюлат. Агайдын окуучулары көптөгөн ушул райондук, областтык баягы көрсөтмөлөрдө көптөгөн жакшы ийгиликтерге жетишип келген. Атап айтсак, былтыр ушу жеңиштин 80 жылдыгына карата бир окуучу кызыбыз республикалык конкурста именно ушу сүрөт тартуу боюнча экинчи орунду багындырып келди. Бул да болсо бир мектебибиздин атын чыгарып, районубуздун, биздин айылыбыздын атын чыгарган бир мыкты агайларыбыздын бири. Агай мындан сырткары баягы кол өнөрчүлүктөн сырткары ыр да жазат, өзү жакшы да ыр да айт агайыбыз. Балдарга болгон мамилеси өтө жумшак, анан бир балдарды бир өзүнө тартып алат да. Жыгачтан буюмдарды жасоо чеберчилиги менен алектенүү анын бала кезиндеги кыялы. Бош убактысынын көбүн эмгектерди жаратуу менен өткөрөт. Эч кандай станоктун жардамысыз колго чегип жасайт. Ага толук кынаптап иштеп чыгуу үчүн 1 ай убакыт аралыгы жетиштүү. Мен киммин деген бир ыр жазгам. Бул ырды ушу Байдылда Сарногой атабызга таасирленип, ошондон жазылган ырда. Мен киммин, жакшылыктын жарчысы, мектебимде окуу билим ачкычы, пендечилик болуп кетип кайбирде, сөзгө турбай болуп калам калпычы. Мен киммин, кек сактабай ичиме, зыяным жок кумурскадай кишиге, колтугума котур ташты толтуруп, таш ыргытпайм кошунанын итине деп жазып койгом да.